Келечек елерінен саламаттығы барынан қымбат. Парламент төрағасы Сузақтағы қырсықтан жауырқаған балдардан қауар алып, резервтік фондынан қаражат бөлерін білдірді. Аймақтық қауіпсіздік және шекара мәселелері талқыланды. Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстанның УКМК төрағалары Ферғанада жолығушты. Қылым жашаса да ақыл-есі тұнық соғыш талаасын тағыма ескерет. Улу атамекендік соғыштың ардагері Асек Урманбетовтың қан майдандағы күндері. Эми ушул жана башка жаңылықтарды кененирек баяндап, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева саламатсыздарбы. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүн Сузакта Манас айтып жаткан маалда унаа сүзүп кеткен балдардан кабар алды. Төрага балдардын ар бири менен баарлашып, аларды карап жаткан жакындары менен да сүйлөштү. Жабыркаган ар бир бала дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө болуп, бардык тиешелүү жардам берилиши керектигин айткан Нурланбек Шакиев жасалып жаткан иштер боюнча клиниканын башкы дарыгери Акылбек Мамановтон маалымат алды. Кырсыктан улан борбордогу номер 3-чү Бишкек шаардык клиникалык тез жардам ооруканасына дарыланып жаткан балдардын абалы боюнча алдыдагы материалда сөз болот. Бүгүн жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Сузакта Манас айтып жаткан маалда унаа сүзүп кеткен балдардан кабар алды. Төрага Бишкектеги тез жардам балдар клиникалык ооруканасындагы балдардын ар бири менен баарлашып, аларды карап жаткан жакындары менен сүйлөштү. Жакшы болуп калдыңбы? Жакшы болуп кет. Кудай булса назначениен алып атышат. Жакшы болот. Келечек ээлеринин саламаттыгы баарынан кымбаттыгын айткан төрага Нурланбек Шакиев балдардын катышуусунда иш-чараларды өткөрүүдө алардын коопсуздугуна өзгөчө көңүл буруш керек деген. Көңүл кош жасалган мамиленин кесепети оор болорун Сузактагы окуя аны көрсөткөнүн белгиледи. Кырсыктан жабыркаган балдардын ар бири дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө болуш керектигин айткан Нурланбек Шакиев жасалып жаткан иштер боюнча клиниканын башкы дарыгери Акылбек Мамановтон маалымат алды. Ушу кыз келгенде эле алмаса биз сразу компьютер тарткыла дедик, компьютер тарттык. Компьютерде ошо баш сөөгү сынып, ушу мээ жака кирип кеткен да. Анан ошол 1 сааттан кийин агай өзү ошого катышты, операция жасадык. Операция удачная, жакшы болду. Ошол күнү эле 2 сааттан өзүнө келди, сознаниясы жакшы, кечээ отделение котордук. Назначениясын алып атат, Кудай булса баары жакшы. Бул жерде бала сотрясение головного мозга деп, анан ушуп шейник позвонков деп анан сыйрак сөөгүнө сынып эртең бүрсүнбү ошо сыйрак сөөгүн чоң сөөгүн оңдойбуз. Жакшы болду. Маанай жакшы, Кудай буюрса тамагы жакшы жеп атат, назначениясын алып атат. Күндөн күнгө булар баягы сакайып калганча настроение ачылып, маанай жакшы, күлүп калышып жакшы болду. Тамакты дагы көбүрөөк жеп калышты. Ооба, тамак жеди. Баардык специалисттер бар, баардыгы карашты. Кудай буюрса эртең анан бул жакты оңдоп беребиз. Эң активный жигит бул келген күнү абалына байланыштуу реанимация бөлүмүнө жаткан. Бирде ошо черептин ичинде основание деп коет, сөөктүн мээнин ичинде сынып кеткен да. Анан жакшы жери ошо кан мээге топтолбой сыртка мына булагынын басынактары жагылып кетип ошол жерден чыгып кеткен. Компьютерный томограмма жасадык. Кудайга шүгүр мээнин ичинде гематома жок. Азыр жакшы акыбал, күндөн кечээ отделенияга котордук, назначениясын алып атат, баардыгы жакшы. Канча жашта? 9 жаш. 9 саат. Өзүң атың айтып берсең, атың ким? Дегерлер. Канчага чыктың? 9. Кечээ жакшы болсоң, настроениң жакшы болсо котором дедим, котордуңбу? Эми жакшы болуп чыгыш керек, э? Жакшы болуп кетти эми. Бул кызыбыз ошол күнү келип, ушул сразу эле отделенияга жаткан. Бүгүн акыбалы жакшы, кичине эркелеп атат ошо. Сиздин кызыңызбы? Көзүң ооруп атабы? А так акыбалы жакшы, назначениясын алып атат. Жок, проблема жок. Бейтапканадагы балдардан кабар алып, дарыгерден маалымат алган Нурланбек Шакиев төраганын резервтик фондунан окуучулардын саламаттыгына каржылык жардам көрсөтүлөрүн билдирди. Ал эми саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев кырсыктан кийин оң жаагына операция жасалган Ооматбек Султанбек уулу бүгүн жандандыруу бөлүмүнөн палатага которуларын билдирди. 35 бала жаракат алган. Алардын мына биз 10-10 Жалал абад шаарына, Бишкек шаарына алып келгенбиз. Алардын 4-ү реанимацияда болчу. 3-үнө операция кылынып, көчөгүнү палатага которулду.
ошол эле кезде бүгүн бирөө реанимацияда калып атат, бирок состояниялары жакшы. Баардыгыныкы мынакей бүгүн спикер келип көрүп кетти. Онону көрдүк, тогузу отделенияда. Баардыгынын состояниясы жакшы. Бирөө баягы перелом голени, аны плановый операцияга даярдап атабыз. Жалал-Абадтагы 9 баланын 3-өөсүнө операция жасалып, абалдары турукташып калганын кошумчалады. Белгилей кетсек, 2 майда Сузактын катмы эс алуучу жайында Манас айтуу боюнча республикалык кароо сынак 3000 окуучунун катышуусунда өтүп жаткан. Окуучулардын жогору жагындагы портер унаасы кокусунан жүрүп кетип, тамга менен тизилип турган балдарды тебелеп кеткен. Кырсыктан 35 бала арганда жараат алып, алардын оор делген 10 бала борборго атайын борт менен алынып келинген. Бул кырсыктын келип себебин аныктоо үчүн атайын комиссия иштеп жатат. Ал эми дарыгерлер балдардын абалы күндөн күнгө жакшырып жатканын билдиришүүдө. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кумтөр ишканасына барды, машина оңдоочу жайына барып, жаңы экскаваторлорду куруу жана май куюучу бекеттердин абалы менен таанышты. Министрлер кабинети Кумтөрдүн май сактоочу кампаларын жана май куюучу бекеттерин автоматташтыруу долбооруна ылайык канча күйүүчү май колдонулганы дыкат көзөмөлдөн өтөрүн билдирди. Учурда кендеги өндүрүштү үзгүлтүксүз камсыз кылуу үчүн 800 ашуун ар кандай техника, транспорт каражаттары жана жабдыктар колдонулат. Үстүдөгү жылдын февралында Кумтөр кенде алтынды жер астынан казып алуу долбоору башталган. Долбоор жер астынан 115 тоннага жакын алтын чыгарууга мүмкүндүк берет. Мындан тышкары ишкананын алтын ылгоочу фабрикасына кирип чыккандарды көзөмөлдөгөн рентген аппараты сыяктуу жаңы жабдыктар орнотулду. 2026 жылдан тарта кендин калдык сактоочу жайында жайгашкан руда калдыктарынан алтын казып алууну баштоо пландалып жатканы айтылды. Алдын ала эсептөөлөр боюнча кошумча 120 тонна алтын алууга мүмкүнчүлүк бар. Кыргыз-тажик чекарасын делимитациялоо жана кыргыз-өзбек чекарасын демаркациялоо жараянын тездетүү чараларды белгиленди. Өзбекстандын Фергана шаарында өткөн 3 тараптуу жолугушуунун жыйынтыгы тууралуу Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети маалымат таратты. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгында кыргыз-тажик чекарасындагы такталбаган жерлер боюнча макулдашууларды даярдоо жана кол коюу маселесинде өкмөттөр аралык комиссия мүчөлөрүнө тапшырма берилди. Кыргызстандын, Өзбекстандын жана Тажикстандын атайын кызматтарынын төрагалары Камчыбек Ташиев, Абдусалом Азизов жана Саймумин Ятимов Фергана шаарында жолугушту. Расмий кабарга ылайык сүйлөшүүлөрдүн өзөгүн аймактагы коопсуздук маселеси түздү. Тагыраагы терроризм, экстремизм, мыйзамсыз миграция, маңзат соодасы, аткезчилик өңдүү мыйзамсыздыктарга чогуу күрөшүү талкууланды. Кыргызстанда мамлекеттик менчикке өткөн объектилерге аукцион жарыяланганын мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги билдирди. Маалыматка караганда мүлктүн ичинде уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүүдө алынган объектилер да бар. Аукционго Бишкектин түштүгүндөгү Эгиз мунараларда жайгашкан чоң кеңсе, Борбор калаанын чогортосундагы Айпери бизнес борбору, таш көмүрдөгү Кристалл заводу, Чолпон ата шаарындагы Акмарал жана Зодиак эс алуу борборлору, Баткен комфорт базары жана Ош шаарындагы курулуш компаниясынын объектилери коюлду. Министрлер кабинети туракчай курулуш кооперативдеринин ишин көзөмөлдөө боюнча токтом долбоорун 6 майда коомдук талкууга чыгарды. Документ Ички иштер министрлигине, юстиция министрлигине, финансы министрлигине караштуу каржылык чалгын кызматына жана улуттук банкка туракчай курулуш кооперативдеринин ишин көзөмөлдөөгө укук берүүнү көздөйт. Эгер кооператив мыйзам бузган аныкталса жана аны жойбосо, ыйгарым укуктуу органдар 6 айдан ашпаган мөөнөткө анын ишин токтотуу чечимин чыгара алат. Кыргызстанда былтыр 14 туракчай кооперативи боюнча кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу башкы прокурор Курманкул Зулушев 17 апрелде парламентте отчет берип жатып билдирди. Жалпысынан бул кооперативдер боюнча 1214 кылмыш иши бар. Алардын 664-ү сотко жөнөтүлгөн. Улуу Британия жана Европа өлкөлөрүндө жумушка орношуу боюнча алдамчылык фактылар көбөйдү. Бул тууралуу Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине караштуу жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борбору белгилеп, жарандарды этият болууга чакырды. Жарандарды Улуу Британияга ишке орноштуруу аксыз жүрөт. Арыз берүүчү өз алдынча авиабилет сатып алып, жумуш визасын алуу үчүн
консулдык жыйынды төлөйт. Борбор жарандарды Instagram жана Facebook социалдык платформаларында таргет жарнама аркылуу таратылган жарнак материалдарына жана чет элдик агенттиктерге ишенбөөгө чакырат деген министрлик. Британияда жана Европа өлкөлөрүндө жумуш табууну каалагандар үчүн ишенимдүү мыйзамдуу булактар бул чет өлкөдөгү жарандарды жумушка орноштуруу борбору жана тиешелүү уруксаты бар жеке иш менен камсыз кылуу агенттиктери. Агенттиктин мыйзамдуу экенин же иштебей тургандыгын мигрант KJ веб-сайттан текшерсе болору белгиленген. Аксы районундагы Жүзүмжан айылында эски көчкү активдешип, кооптуу аймактагы 10 үй бүлө башка жака көчүрүлүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, элди коопсуз жайга көчүрүү үчүн райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы тартылган. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлиги абалга ошол жерде туруп көзөмөлдөдү. Министрлик белгилегенде Жалал Абад облусундагы кооптуу деп эсептелген 1020 аймакта 1067 үй бүлө жашайт. Жыл сайын жаз жайда жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жана тургундарга эскертүү баракчалары берилери кошумчаланды. Эч ким эч нерсе унутулбайт. Быйыл Улуу Атамекендик согуштагы улуу жеңишке 79 жыл толду. Кейиштүүсү өлкөбүздө согуш ардагерлеринин катары суюлуп баратканы. Улуу Атамекендик согуштун катышуучусу Асек Урманбетов быйыл 101 жашка толду. Кан майданды күнү бүгүнкүдөй эскерип, баатырлардын эрдигин жаштарга айтып берүүдөн тажабайт. Ал учурда уул кыздарынын, небери чөйрөлөрүнүн курчоосунда бакубат карылыктын төрүндө. Согуш ардагери менен кесиптешим барлашып келди. Улуу Атамекендик согуштун катышуучусу Асек Урманбетов быйыл 101 жашка чыкты. Ал 19 жашында, тактап айтканда 1943 жылы майданга аттанып, 1944 жылы бутунан жарадар болгон. Кийин 3 айдан кийин бутун кесип салышкан. Согуш ардагери Урманбетов ошол согуш талаасындагы азаптуу күндөрүн күнү бүгүнкүдөй эскерди. Кыргызда мен болчумун. Анан мен атыдас болуп келдим, бутумду кесирип. Анан мен аябай жаным кейип, жаным өзүмүн алыптырышып, этим ысып жатканды билем. Ушу жерге келип. Эмне болгонун билбейм. Ушул жерде 5 саат жаттырмын. Десят, өлүп жаттым жаткандагы. Ветеранды сыйлайбыз дешип, МВД-нын работниктери алып келип, бул медальды таап кетишти. Чепкен калпагын кийгизип кетишти. Урманбетов майдандагы эрдиги үчүн бир катар орден медальдар менен сыйланган. Ушул кезде уул кыздарынын, небере чөбөрөлөрүнүн курчоосунда бакубат карылыктын төрүндө. Мындан кийин согуштун бетин ары кылсын деген Асек ата жалпы кыргыз элине тынчтык жана өнүгүү каалады. Эми баары бирдей бололу. Амандыктын арасында жайда бири болуп элибизде согуш болбосун, тынчтык болсо тилейли. Эми мекени гүлдөп элдин тумушу жакшырса, биз эл сыяктуу мыкты тумушка жетип калыш мүмкүн. Муну да Кудайдан сурайлы. Площадка бара аласызбы ата? Асек Урманбетовтун туң кызы Майрамкүл Урманбетова ардагерди ата катары эң мыкты деп белгилейт. Ал балдарына жаштайынан туура тарбия берип, адал эмгек менен тиричилик кылууга үндөгөн. Өзүнүн баскан жолу балдар үчүн өрнөк үлгү болгон. Атамдын эң мыкты жагы аябай токтоо. Ошунча болуп бир баласын катуу. Кээ бири айылдагы кишилерде болуп жаман сөздөр менен тилдейп, уруп балдардын көңүлүн калтырган эмес. Биринчи эле балдардын баарына калп айтпа деп үйрөтчү. Уру кылба. Адамдан эмгегин жебе. Өзүң эмгекчил бол. Сен жерди канча тытып иштесең ошончо саган Кудайым берет деп үйрөткөн да. Биз вообще калп айтканды да билбейбиз. Анан акчага кызыгып акчанын артынан чуркаба деген. Өзүңдүн аракетиңден ар бир адамдын маңдайына жазган тактыры бар, ошого жараша болот. Элге жаман көрүнбө деп үйрөтчү да. Азыр мына мен деле 75 чыктым. Акча бар болсо бар, жок болсо жок. Чуркап барып бирөөнөн карыз алып тытынбайм. Бирок кем эмесмин. Кыл
чайнашкан соғыш таласында канчалаган аталарыбыз окко учуп, душмандын мизин кайтарышты. Ошол эле учурда энелерибиздеги кызмат кылышып, күн түн дебей орукта иштешти. Жана мына дал ушул тынчтык күндү тартуулашты. Албетте эч кимдин эч качан эмгеги унутулбайт. Албетте алардын эрдиги согуш майданына көрсөткөн эрдигине биз терең ыраазычылык билдиребиз. Азыркы убакытка чейин 9 май жеңиш күнүн белгилеп келебиз. Ал эми өзүбүздүн ата бабаларыбызга чоң ыраазычылыгыбызды жана терең таазим кылабыз. Биздин улуу ата мекенибиз согушка катышып келген ардагерлерибиздин эмгегин баалоо, алар биз үчүн эч качан унутулбайт. Алардын эрдиги биздин түбөлүктө жүрөгүбүздө сакталат. Белгилей кетсек, быйыл улуу ата мекендик согуштагы улуу жеңиштин 79 жылдыгы белгиленет. Акыркы маалыматтарга ылайык, Кыргызстанда бүгүнкү күндө экинчи дүйнөлүк согуштун 60 ардагери калган. Тилекке каршы жылдан жылга алардын катары союлуп барат. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, New TV. Президент Садыр Жапаров иш сапары менен Россияга учуп кетти. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Иш сапарын алганда өлкө башчы Москвада ЕАЭПтин юбилейлик саммитине жана улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 79 жылдыгын белгилөө боюнча салтанаттуу иш-чараларга катышары белгиленген. Мунун алдында Москвада 9 май күнү өтө турган парадка 8 өлкөнүн лидери катышарын Россия Федерациясынын президентинин жардамчысы Юрий Ушаковко таянып, орус басылмалары жазып чыгышкан. Иш-чарага Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таджикстан, Түркмөнстан, Куба, Лаос жана Гвинея-Бисау мамлекеттеринин лидерлери катышары айтылган. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.